Ассалому алейкум, урматтуу Говори ТВ сайтынын окурмандары! Бүгүн 29-март 2020-жылы, карантин. Азыркы ошо жыл массивдерде кандай карантинди өткөзүп жатышат, сурамжылоо жүргүзүп көрөлү деп чечтик. Азыр бул үйдөн сурап көрөлү. Үйдө кандай өтүп атат азыр карантин? Үйдө отурабыз эми, эч жака чыкпайбыз. Чыкканда деле коркобуз, күйүп калабы деп. Баардыгы эле келинчегим жумушта иштейт, документ менен барып келет. Аларды отвоз кылганда машина жок болуп атат азыр. Такси, пока такси менен барып келип атат. Такси дагы жок дейт. Жарым жолдо жөө барам дейт, жарым жолго чейин барып, анан болуп калганда кайра чыгып калып атат. Чыкканда келип калат машина менен. Ошо өзүбүз болсо үйдө отурабыз. Чыкма жок. Продукты жагынан кандай, жакшы эле эме болуп атасыздарбы? Продукт алып келип алганбыз, ошо пока ошо өзүбүздүн продукттан азыктанып атабыз. Карантинге кандай өтүп атат үйдө отурган? Карантин үйдө отурабыз эми, корооду тазалап, баксактарды кырып, иштеп, балдарды чыгарбай, кыйынчылык деле жок. Жакшы эле. Мына карантинде кичине сактансак, кудай буюрса, өтүп кетер, баардыгы жакшы болот. Чыкпай отурабыз. Кыйналбай эле эме болуп атасыздарбы же? Шүгүр, шүгүр эле. Азыр көп деле убакыт болгон жок го азыр. Жумушуңуздар токтоду уже? Токтоду, ооба, токтоду деп президент айткандан кийин эле отурдук баарыбыз. Балдарды да чыгарбай атабыз азыр. Мүмкүнчүлүк болбосо, чыкпаганга эле аракет кылалычы деп.